7-7. Жетинчи июль. Менин жашоомо эбегейсиз чоң таасири бар. As I lay on the ground in complete darkness. Капкараңгыда жерде жатканым эсимде. Мен өлдүм го деп ойлодум. Бетимин канагып жатканын сездим. Анан элдин аянычтуу кыйкырыктарын уктум. Алар сыздап жатышты. Бул үндөр көп жыл бою мени ээрчип жүрдү. Көчөдө баратканда да окуя жаңы эле болгондой ал үндөрдү укчумун. At the time I was very angry. Ал учурда өтө ачууланып жүрдүм. Өзгөчө поездге отурганда башкаларга жиним келе берчү. What they did was wrong. Алардын кылганы туура эмес. Жаңылыктардан көргөндөй жаштар алданып калышкан. It could happen again. Окуя кайра кайталанышы деле мүмкүн. Андай болсо таң калуунун деле кажети жок. I've reached a place in my life. Бул окуядан кийин жашоомдо ордумду таап, анын маңызын түшүнгөнүмдү айтуудан тартынам. Ошентсе да мен мынчалык бактылуу болгон эмесмин. Өлүм менен бетме-бет келүүнүн таасирин айтып жеткирүү кыйын. Ар бир күн сага берилген белек окшош. Ал сөзсүз эле өзгөчө күн болбошу мүмкүн. Кадыресе күндүн да баркын билип каласың. Мунун өзү көңүлүңдү көтөрөт. And it's really uplifting.